Мына, мына, мына. Экинчисин окуп койсоң. Исаков Орозбай. Исаков Орозбай. Только слышал ты слова. Мына бала. Ассаламу алейкум, кыргыз эл, кыргыз жерим, кыргызстандыктар, акман эли. Ошол берген эхсаныңар, берген жардамыңар Аллах Таала кабыл кылган болсун. Дайыма тилеген тилегиңерге, ойлогон ой максатыңарга жеткиле. Берип коем да. Машалла, күч Ооба. Биз атайын алып келдик да ошо. Бирге болсок, баардык нерсени, Кудай кааласа, Кудай насип этсе, жеңебиз. Рахмат силерге. Алла ыраазы болсун, акалар, сиздерге. Тилеген тилегиңерге жеткиле. Балам, жаңы алып келе салып. Балам, кийинкисин окуй бердим. Мухаммед. Мухаммед. Мына катарда турам, келди. Эки жерге кол койгун. Каналдык менен Кунанга кол койгун. Каналга кол коюлган. Эки кишигеби? Кошунасың, а? Жок, өзүнүн акаларынын бир туугандар. Бир туугандар, а? Бир туугандар булар. Сабиров Рахматулла. Наши лучшие мечты тонут в грязи суеты, остаются лишь слова «Ля иляха илля». Наши лучшие мечты тонут в грязи суеты, остаются лишь слова «Ля иляха илля». Только вера греет нас, вторят в сердце и уста. Ля иляха илля. Последний смертный час, только вера. Эле бир дуба кылайлы, акелер, мына тарай. Дагы ким калып калды? Элге чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун сиздерден. Ошо Аксай элинин атынан чоң рахмат айтабыз. Аллах Таала Кыргызстаныбызды тынч кылсын. Амин. Мындай кырсык османдан, жерден келген балалардан өзү сактасын. Амин. Берген акман айынын туугандары, агайындар, Алла ыраазы болсун. Тилегендерин Алла берсин. Дүйнөдө жана акыретте шерменде кылбасын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен бирге болсун. Мына ушу Кыргызстаныбызга, элибизге, Аксайыбызга, бүтүндөй Кыргызстан элиге тынччылык, эсенчилик берсин. Амин. Кудая ушундай жаман күндөр артта калып, башка мындай сыноолордон Аллах Таала өзү сактасын. Роббана залямна анфусана ва иллам тагфир лана ва тархамна ланакунанна минал хасирин. Амин. Рахмат.